Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tug'anlar, mындай умный розетка. Мындай. Бұл misal үшін hozir pechka, kalorifer. Бұл өзі мынауға сайылыш керек эле. Бұны через умный розетка сайып турабыз. Азыр көрсөтөм. Умный розетка через Wi-Fi иштейт. Мынакей мындай Wi-Fi болуш керек, роутер. Ушундай Wi-Fi болсо, анан муну печканы карап турасыздар. Бул ручной дагы иштейт. Мына кнопкасын басабыз. Көрдүңүздөр, иштеди. Эми кайра кнопкасын басабыз. Өчтү. Бул ручной иштегени. Эми бул розетка через телефон дагы иштейт. Мынакей телефонго мындай болуп кошулат. Азыр өчүп турат мына. Карап туруңуздар, азыр оф деп турат, өчүп турат. Буну коштук. Мына жанды. Печка иштеп атат. Басабыз. Өчтү. Печка өчтү мына. Ошо менен азыр мына телефонго туташкан бул. Телефон неме менен эле кадимки эле сетте иштейт. Ал эми бул болсо үйдөгү Wi-Fi менен иштейт. Ошондо бул телефон менен сиз үйүңүздөн 100 км, 1000 км алыста жүрсөңүз деле, азыр үйдөгү мына розетка иштеп атабы же иштебей атабы көрүп турсаңыз болот. Андан сырткары, мисалы үчүн, бул бир прибор иштеген боюнча калып кетти. Сиз болсо унутуп кетип калдыңыз. Анан базарда жүргөн убакта эстедиңиз, карап коеюнчу карасаңыз, иштеп турат, мына көрүнүп турат, көрдүңүзбү? Буну анан кийин өчүрүп коесуз. Мына өчтү. Анан кайра базардан келатасыз, үйүңүзгө 10-15 мүнөт убакыт калды, жетейин деп калдыңыз. Сиз келгенге чейин үй жылып турсун десеңиз, буну басып коесуз. Уже иштеди мына. Телефондон башкарылат и ручной да башкарылат. Эми азыр өчүрүп турабыз. Өчүрдүк. Эми караңыздар мына. Андан сырткары мында мындай болгон функциялары бар. Мына жерде таймер дегени бар, мына. Таймерди басабыз. Мына жерге расписанияны койсо болот. Мына жерде добавить расписание деген турбайбы? Ушул жерге мисалы үчүн понедельник саат канчадан баштап иштеп, саат канчада өчүш керек. Андан кайра канчада иштеп, кайра канчада өчүш керек дегендердин баардыгын расписание кылып жазып койсоңуз болот. Понедельникке, вторникке, иши кылса жуманын ар бир күнүнө өзүнчө расписание жазып койсоңуз, ошол расписание менен мына розетка иштей берет. Өзү эле автоматически. Бул сиз ошондо киришпейсиз, бул ошо сиз койгон расписание менен иштей берет. Эми андан сырткары бул расписаниеден чыгабыз. Мына жерде электричество деген турат, көрдүңүздөрбү? Бул электричествого киребиз. Мына азыр ушул тапта үйдө азыр ток жебей эле турат. Мощность да кетпей эле турат. Азыр мына розеткада 234 вольт болуп турат мына. Мына жерде азыр 234 вольт. Буну көрүп турасыз. Эми карап туруңуз. Бул немени ток печканы жандырдык. Иштеп баштады. Уже сразу немесин бере баштады. Көрдүңүзбү мына? Токту жеп атканы 3574 миллиампер. Бул 3 ампер дегени да. 805 ватт ток жеп атат. 223 вольт напряжение бар. Эми мына жерде бүгүн кечке ушул ток печке канча киловатт токту жейт? Муну эсептеп турат бул. Бул ушундай немени счетчик да, бул немеси ар бир немеден өткөн токту эсептеп турат. Эми өчүрөбүз. Мына. Өчүрдүк, өчтү. Эми караңыздар.
Bunun bir жақсы жери буга Аристонду, мисалы үчүн мынага окшогон ток печкаларды, мындан башка деле толтура ар кандайдай иштей турган электричество менен иштей турган нерселердин баардыгын кошуп иштете берсеңиздер болот. Баардыгына өзүнчө. Мындай карап туруңуздар, мына смарт плаг деген турат да, мына ушундайдан болуп, мисалы үчүн эгерде 20 розеткаңыз болсо 20 розетка болот. Ар бирине мына немеге кирип туруп аталышын жазып коесуз. Мына бирөөсүнө мисалы үчүн буга ток печка, дагы бирөөсүнө телевизор, дагы бирөөсүнө дагы бир камера деген сыяктуудагыдай иши кылса эмне бар болсо ошонун баардыгын жазып коесуз. Телефондон эле үйдөгүнүн баардыгын башкара бересиздер. Башка жакта жүрүп деле, даже үйдө отуруп алып деле кайсыны жагыш керек, кайсыны өчүрүш керек, кайсыны канчага чейин иштетиш керек, канчага чейин өчүрүш керек деген сыяктуу нерселердин баардыгын ошону умный дом деп ошону айтат. Мына азыр өчүп турат. Мына көрүп турасыздар. Жандырабыз. Мына кетти. Иштеди, ток печкабыз иштеп атат. Андан сырткары bunun kança tok жеп атат дегендерден бери текшерип койсок да болот. Мынакей. Мындан азыр мына 774 ватт, 778 болуп кал, 778 ватт ток жеп атат. 220 вольт напряжение бар. Дагы ушу сыяктуудагыдай мына болсо бүгүнкү күн ичинде канча ток кеткенин бул эсептеп турат. Жалпысынан ошентип канча ток сиздин расходуңуз кетип атат, буну да өзү эсептеп турат. Эгерде счетчигиңиз туура эмес эсептеп аткан болсо, сиздин биякта телефондогу точный эсебин чыгарат. Мисалы үчүн бир айда общий үй мынанча киловатт ток жеди деп телефондон эсебин чыгарып берет. А счетчиктеги салыштырып көрөсүз. Эгер счетчик көбүрөөк эсептеп аткан болсо, билесиз, сиздин счетчигиңиз алдап атат. Да ушу сыяктуудагыдай. Бул умный домго байланыштуу болгондордун бириси ушул умный розетка деген ушул. Умный розетка. Мындан башка үйгө коюла турган ошо камералар бар. Үйгө коюла турган автоматтар бар. Умный терморегуляторлор бар, умный краниктер бар. Баягындай ванный комнатага коюп кое турган атайын умный датчиктер болот. Эгерде сиз жокто бир жерден турба шлангы жарылып, немеге кете турган болсо, суу агып кете турган болсо, сизге сразу телефонуңузга сообщение берет. Мындай суу кетип атат депчи. Сиз телефондон эле кнопканы басып туруп сууну жаап коесуз. Кайра сиз келгенге чейин суу жабык тура берет. Келгенден кийин өзүңүз баягы утечканы жамап, бардыгын бүтүрүп, андан кийин кайра иштетип коесуз. Ушундай дагы устройстволор бар. Ошонун баардыгын ошо умный домдуку. Мына кайра да иштетебиз. Иштеди мына. Эми өчүрөбүз. Өчтү. Анакей өчтү. Мына ушундай нерселер бар бизде туугандар.